Ода Лондон, BBC, саламатсыздарбы. Эл аралык жаңылыктар менен тааныштырып, Гүлнара Кысманбетова. Түркия жарандардын кыймыл аракетин чектөө чараларын көрүдү. Өлкө дүйнөдөгү коронавирус тестик менен жайылып бараткан аймакка айланууда. Качкындар лагериндеги рохинжаларга вирус жөнүндө маанилүү маалыматты алууга жол берип, интернет байланышын калыбына келтирүү тууралуу Бангладештин бийликтерине кайрылуу. Бейтапка дем алууга жардам берчи жабдык. Ал Mercedes Formula 1 жарышынын командасы менен бирге бир нече эле күндө жасалды. Түркияда Италия, Испанияга салыштырмалуу COVID-19 тез жайылууда. Вирусту ооздуктоо үчүн өлкөдө байланыштарды чектеген чаралар киргизилди. Биринчи учур бир ай мурун катталгандан бери коронавирусту жуктургандардын саны кескин өсүп 27 миңден ашты. Илдеттен 574 киши каза тапты. Стамбулдун чекеберинде полиция күзөттөрдү орнотуп, Түркия вирустун тарашына бөгөт коюуга алпурушуп жатат. Өлкө боюнча 31 шаарда карантин киргизилип, транспорттун жүрүшү чектелди. Ошентсе да экономика токтобошу керек, дейт президент Эрдоган. Андыктан дале көп киши жумушка барат. Бет каптагынууга ар бир адам милдеттүү. Азырынча 20 жашка чейинкилер жана 65 жаштан өткөндөр гана үйдө отурушат. Стамбул шаарынын мэри өлкөдөгү оппозициянын көрүнүктүү өкүлү. Коронавирусту жуктургандардын эң көп саны Стамбулда катталган. Өтө кеч болуп калганга чейин өлкөдө толук карантин киргизүү керек, дейт ал. Мисай күндөрү олуштуу. Биз санап чыксак, бир жумушчу күнүндө 1 миллиондон ашуун киши коомдук транспортту колдонот экен. Андан тышкары жекеменчик унаасы менен каттагандар көп. Калктын 15% сыртка чыгат. Бул 2-2,5 миллион киши. Европалык бир шаарга барабар. Учурда мынча көп адамдын дале сыртка чыгып жатканы акылга сыйбайт деп эсептейсизби? Так ошондой. Бул жакта да вирус биринчи кезекте башкаларды айыктырам деп жүргөндөргө сокку урууда. Алардын бири доктор Дилек Тахтали. Ал бирөөнүн жалгыз кызы эле. Түркияда коронавирустан кайтыш болгондор азырынча миңдеп эмес, жүздөп саналууда. Бирок вирус башка аймактарга караганда бул жакта өтө тез жайылып жатат. Мен уктай албай калдым. Абдан сарсана болом. Чоң ата, чоң энемдер 80ден ашкан кишилер. АКШ-да иштеген түркиялык Илимпос молекулярдык биология боюнча адис мекениндеги вирустун тарашына байкоо салууда. Өлкөдө вирус жуктургандардын санынын өсүшү башка өлкөлөргө салыштырмалуу өтө тез болуп жатат. Италия, Испания, АКШ, Кытайдан да тез жайылууда. Стамбулдун бир катар көчөлөрү дымып калды. Айтылуу Султан Ахмет мечити да жабылды. Демек, Кудайга үйдө отуруп сыйынуу зарыл. Бириккен Улуттар Уюму коронавирус маалыматын алып турууга дүйнөдөгү эң ири Бангладештеги качкындар лагеринде интернет байланышын калыбына келтирүүгө үндөдү. Лагерде коңшу Мьянмадан качып келген 1 миллионго жакын рохинжа мусулмандары жашайт. Көп киши COVID-19 коркунучу тууралуу эч нерсе билбейт. Башкалары бирөөлөрдөн укканына ишенет. Үнгүчөткүч аркылуу коронавирус жугуштуу оору деп айтылып жатат. Бул дүйнөдөгү көйгөйү көп качкындар лагериндеги кабарды жеткирүүнүн азгантай жолу. Бул жер изоляцияга алынгандан бери бир жумадан ашык убакыт өтсө да, качкындардын көбү аймак эмне үчүн жабылганын билбейт. Өткөн жылы Бангладештин өкмөтү лагердеги интернетти өчүрүп койгон. Андыктан маалымат бул жерде эң баалуу нерсе. 37 жаштагы Сайдур Рахман бул кичинекей жайды үй бүлөсүнүн 9 башка мүчөсү менен бөлүшүп жашайт. Дүйнө жүзүндөгү көптөгөн адамдардай эле ал азыр балдарын үйдө окутуп жатат. Бирок ага COVID-19 коркунучу жөнүндө айтылган эмес. Ассаламу алейкум. Биз коронавирус тууралуу билбейбиз. Угушубузга караганда адамдар бири бирине жакын турбасы керек. Бирок биздин үй өтө кичинекей. Эгер вирус бул жерге жетсе, биз кантип аман калабыз? Билбейм. Лагердеги шарт катаал. Сайдурдун үй бүлөсү таза суу менен ченелүү өлчөмдө камсыз болушат.
Лагердеги качкындардын 3-тен 1-инде гана самын бар. Сырттагы базарларда адамдар бири-биринен алыстыкты сактоо керек деген түшүнүк жок. Бирок алар тамак аш сатып алуулары керек. Бул видеодо элге кантип туура чүчкүрүү керектиги көрсөтүлөт. Бир нече жумадан бери бейөкмөт уюмдар гигиенанын эң жөнөкөй жолун кантип сактоо керектиги тууралуу түшүндүрүп жатышат. Эгер вирус ушундай жеш отурукташкан аймакка жетсе, анда ал өтө тездик менен жайылышы мүмкүн. Бул убактылуу изоляция борбору. Бейөкмөт уюмдар изоляция керебеттерин көбөйтүү үчүн иш алып барууда. Бирок бүтүндөй лагер боюнча бир дагы вентилятор жок. Эгер бизде кандайдыр бир оору учур жаралса, бейтаптарга керектүү аппараттар жок. Андыктан бул шашылыш түрдө керек. Көптөгөн адамдар өлүп калышы ыктымал. Жарандыгы жок качкындар вирустун жайылышына жол бербөө үчүн лагерлерге келген гуманитардык уюмдарга гана таянышат. Вирус коркунучу күчөгөн сайын коронавирус рохинжа качкындарынан алыс бол, дүйнө бизди сактай көр деп суранышууда. Сиз көрүп жаткан BBC жаңылыктарды улантабыз. Рынокто турукташтыруу сүйлөшүүлөрү артка жылып, мунайдын баасы олку-солку болду. Чеки мунайдын баасы 12% төмөндөп, кайра бир аз көтөрүлдү. Эң башкы эки өндүрүшчү Сауд Аравиясы менен Россия мунайдын көлөмүн кыскартуу боюнча мурунку келишим иштебегенине бири-бирин күнөөлөштү. Биринчи күн өтчү сүйлөшүү 4-чү күнгө жылды. Эквадордун эң чоң Гвайакил шаарында вирустан кайтыш болгондордун саны кескин өсүп, бийликтер COVID-19 курмандыктарын картон табыптарга салып жерге берүүдө. Бейтапканалар толуп кетип, айрым үй бүлөлөр өтүп кеткен кишинин жасатын үйдө кармап турууга мажбур болду. Британ премьер-министри Борис Джонсон коронавирус симптомдору менен доктурга жатты. 10 күн мурун COVID-19 диагнозу коюлгандан бери анын температурасы жогору бойдон турду. Өкмөттүн пандемия боюнча күнүмдүк жыйындарын өткөрүүгө премьер-министр өзү жооптуу бойдон калууда, бирок аларга Британиянын тышкы иштер боюнча катчысы Доминик Рааб төрагалык кылууда. Нью-Йорктогу Бронкс зоопаркына Малайядан келген Надя аттуу 4 жаштагы ургаачы жолборстон коронавирус табылды. Жаныбар COVID-19 жуктурганы АКШ'да биринчи жолу катталды. Надя жана дагы 6 жаныбар вирусту сыркоолоп калган зоопарктын кызматкеринен жуктуруп алганы болжонууда. Бразилиянын президенти Жаир Болсонаро диний лидерлерден коронавирустан арылууга багытталган демилгесине катышып, бир күндүк орозо кармап Кудайга жалынды. Болсонаронун кризисти тейлегени сынга кабылган. Ал элди штаттардын губернаторлору киргизген чектөөлөрүнө көңүл бурбагыла деп шыктандырган эле. Бразилде вирустан 450 адам кайтыш болду. Бул Латын Америкасы боюнча эң жогорку көрсөткүч. Кыргызстан. Вирустун очогунда иштеген дарыгерлер өтө чоң тоокелге барууда. Алар илдетти алдын алуу үчүн бир нече күндөп үй бүлөсүн көрбөй бейтапканада жашап иштеп жатышат. BBC кабарчысы Абдыбек Казиев Бишкектеги ооруканалардын биринде эмгектенип жаткан дарыгер Канатбек Искаков менен байланышты. Саламаттыкты сактоо тармагында сиз канча жылдан бери иштеп келе жатасыз? 92 жылдан бери. Сиздин эмгек жолуңузда ушундай бир оор сыноолор туш болгонбу? Жок, болгон эмес да, пандемияда. Биз болсо жана вспышкалар болгон. Вспышкаларда жумуш обычный эле да. Биякта болсо карантинде режимдеп коет, эми больницадан чыгып кете албайсың да. Биякта жашап, биякта иштеп, баардыгы больницанын ичинде. Дарыгерлер өзү ошондой режимге, ошондой абалга даяр бекен? Даяр, мисалы үчүн мен байкашым да. Эч ким деле психоз болгон жок, барбайм же кетем дегендер жок. Бар эле маанай жакшы, бири-бирин колдоп, бири-бири менен байыптешип, сүйлөшүп иштеп атабыз. Мына сиз дагы 22-синен тарта ошол ооруканада, мындай айтканда ооруканадан бир кадам эч жака чыкпай ошол жерде бекинип жатасыздар да, туурабы? Ошондой болуп атат да. Бизге чыкканга болбойт. Анткени баарлар кирип көрүп атабыз да, ошон үчүн бизге байыпса тышкары чыгып кеткенге болбойт. Пока бардык бүтмөйүнчө. Эми дарыгерлердин өздөрүнүн саламаттыгына келсек, ошентип жугузуп алам деп кооптонгон учур болдубу? Кооптонбойсузбу азыр деле? Кооптонбой койсоң, анда жугузуп алышы мүмкүн да. Кооптоносуң да. Ошо жугузбаш үчүн жанагы защитный костюмдар бар, ошолорду кийиш керек, очкилер бар, маскалар бар,
протипедический мероприятий доход, то бизде чошен баан аткарыш керек да, колду баанда антисептик менен жууп туруш керек, банилерди көргөн сайын туура чечинип, туура кийиниш керек, жанагы берген бизге берилген защитный костюмдарды. Эгер ошон баарын туура аткарса, анда жугузу минимум болот да. Араңыздарда өздөрүндө дагы мындай күмөндүү болуп калып текшерилип аткан дарыгерлер жокпу? Сиздердин бөлүмдө? Азырынча жок. Биздин бөлүмдө анча жок. Баягы биз уже баягы эң биринчиси келгендердики 10-11 күн болуп калды. Эми мен ойлоп штабта отургандар баягы убакыт өткөндөн кийин бир саат текшерип же туура кийинип, туура чечинип, туура больнойду көрүп, туура жүрсөң жукпашы керек. Сиздер үчүн биз ишке чыктык, биз үчүн сиздер үйдө отургула деп жазып алыптыр доктурлар. Эми спорт. Мерседес Формула 1 жарышынын командасы менен бирге реанимацияда жаткан коронавирус пациенттеринин дем алуусуна жардам берген жабдыктар жасалды. Алардын жардамы менен өпкөгө кислороддуу вентилятор жок эле жеткирсе болот. Бул кичинекей көрүнгөн каражаттын көп пайдасы дейиши мүмкүн. CPAP аттуу каражаты өпкөнү ачык кармап, дем алууну жеңилдетүү үчүн кычкыл тек жеткирип берет. Буга чейин аппарат Британиянын улуттук саламаттыкты сактоо кызматында колдонулганы менен ал жетишсиз болуп турат. Ошондуктан атайын топ бир аптага жетпеген убакта анын жаңы дизайнын иштеп чыгып, аппаратты жакшырта алышкандыктан тиешелүү органдар аны колдонууга уруксат беришти. Адатта медициналык аппараттарды жасоого бир нече жыл кетет. Муну болсо биз бир нече күндүн ичинде жасап бүттүк. Анткени буга чейинки каражаттардын жана моделдердин долбоорун кайра жасап, аларды көп санда чыгаруу үчүн ушул тармактагы өнөктөштөрүбүз менен кызматташтык. Аппарат Лондон бейтапканасы университетинин коллежинде көрсөтүлүп, учурда ошол жердеги коронавирус жуктурган бейтаптарды дарылоодо колдонулууда. Бул аппарат көп бейтаптын өмүрүн сактайт деп ойлойм. Алар өпкөнүн дем алуусуна жардам берүүчү аппаратка дагы муктаж болушпайт. Ошондуктан аларды катуу ооруп жаткан бейтаптарга колдонсок болот. Автоунаа жарышында ар бир секунда маанилүү. Медициналык каражат боюнча Mercedes Formula 1 дарыгерлер жана инженерлер менен кызматташып, аны көп санда чыгара алат. This is a great example. Бул коронавирустун айынан пайда болгон кыйынчылыктар менен күрөшүү үчүн улуттук саламаттыкты сактоо кызматы, университеттер жана индустриянын оперативдүү кызматташуусунун мыкты үлгүсү. Эгер сыноо ийгиликтүү өтсө, анда Mercedes Formula 1 аны күнүнө 1000 даанага чейин чыгара аларын айтат. Италияда интенсивдүү түрдө дарылаш үчүн коронавирус жуктурган бейтаптардын жарымына ушундай каражат берилди. Өпкөнү дем алдырууга жардамдашуучу механикалык аппараттын өзгөчөлүгү. Мында бейтаптарды тынчтандыруунун зарылчылыгы болбойт. Формула 1-ден McLaren командасынын боссу Зак Браун корона кризисине байланыштуу жарыш спортту абдан аярап алдап турат дейт. Бүгүн жыйында каражат үнөмдөө планы талкууланды. Бирок командалар жарышты кантип сактап калыш керек деген маселеде келишпей калды. Карантин сентябрга чейин уланса, Чемпиондор Лигасы жана Европа Лигасы такыр өтпөй калышы мүмкүн, дейт УЕФАнын президенти Александр Цеферин. Ал оюндарды такыр жойгондон көрө жабдык жабык стадиондо улантуу дурус болмок дейт. Манчестер Ситинин коргоочусу Кайл Уокер карантин шартын бузуп, 2-8 кызматкерин катыштырып, кечээ өткөргөнү үчүн клуб тарабынан тергөөгө алынат. Кайл Уокер кечирим сурап, элди пандемия учурунда үйдөн чыкпай турууга үндөдү. Жаңылыктар соңунда италиялык кызматкерлер ооруканада коронавирус менен жаткан бейтаптар үчүн китеп сурап коомчулукка кайрылган. Эл китеп журнал чогултуп берип, натыйжада чакан китепкана пайда болду. Ал эле эмес, көзү начар көргөндөр үчүн китеп окуганга көз айнектерин кошуп бергендер да чыкты. Элди дарылаган доктурлар өздөрү да оорубасын. BBC Кыргыз Чекит.com сайтына барып туруңуздар. BBC Кыргыз деп бизди YouTube, Facebook'тан да табыңыздар. Одо кайрыда жолканча саламатта туруңуздар. Сиздер менен Гүлнара Касманбетова болду.